18 февраль күні Қырғыз Республикасынан Ішкі істер министрлігінің алдындағы күзет қызматының түзілген күніне 50 жыл толады. Бұл қызмат 50 жыл аралығында мемлекеттік маңызды объектілердің қауіпсіздігін қамсыздап келеді. Бүгінгі көрсетуімізде мына ушул күзет қызматы туралы сөз қылмақшыбыз. Түз эфирде маңызды маяк программасы. Саламатсыздар ба? Жоғарыда аталған тема бойынша сіздерді қызықтырған сұраулар болса, анда азыр экрандан беріліп жатқан 65-42-33 жана 65-42-34 номерлеріне чалып бізменен байланышсаңыздар болады. Саламатсыздар бі. Қош келіпсіздер бізден студияға. Сіздерді ертеңгі юбилейлік марамыңыздар менен құттықтаймыз. Анда алғач бірінші сұрауын рахатайым сізден баштасақ. Адегенде ұшыл күзет қызматының түптелуш тарихына қысқачарақ тоқталып кетсеңіз. Негизинен күзөт кызматынын тарыхы 1919 жылдан башталат. Да, ушул жылы биринчи болуп элдик милициядан кийинки фабрика заводдорду жана мамлекеттик мүлктөрдү кайтарган аскер күзөттөрү түзүлгөн. Андан кийин 1925 жылдары мамлекеттик күзөт системасы толугу менен калыптанып, ведомстволук күзөт деп аталган. Улуу Атамекендик согушка чейинки жана андан кийинки өзгөчө маанилүү болгон объектилерди, өндүрүштүк ишканаларды, темир жол жана башка объектилерди аскердик кароолго алынган. Кийинчерээк ал объектилерди кайтарууда ведомство күзөткө өткөрүлгөн. 1952 жылы октябрь айында СССРдин Министрлер Кеңеши республикаларда милициянын алдындагы атайын ведомство эмес күзөт бөлүмүн түзүү боюнча токтом кабыл алган. Андан бир жыл өтпөй 1953 жылдын 15 октябрында райондун борборлорунда жана районго баш ийген шаарларда кыштактарда ведомстволук эмес күзөттөр түзүлгөн. Рахмат. Андан кийинки суроого өтсөк, сиздердин кызмат бүгүнкү күндө негизинен кандай милдеттерди аткарат? Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин ичинде эң ири кызматтардын бири болгон мамлекеттик адистештирилген күзөт кызматынын башка башкармалыгынын өздүк курамынын милдети болуп, ушул биздин мамлекетибиздин өтө маанилүү объектилери, жарандардын чарбалары, мамлекеттик чарбалар, жарандардын батирлерин кайтаруу, коопсуздугун камсыз кылуу милдети коюлган. Сиздер ошондо мамлекеттик гана объектилерди кайтарасыздарбы же жеке ишкерлерден деле? Жеке ишкерлердин чарбаларын да кайтарабыз. Кыргыз Республикасынын жарандарынын батирлерин кайтарабыз. Алардын чарбалары болсо аларды да кайтарабыз. Учурда ушул жалпы Кыргызстан боюнча канча объектини кайтарасыздар? Бул мага тийиштүү болуш керек. Бул сурооңуз жалпы биздин күзөт кызматынын подразделениялары 2921 объект кайтарылат. Анын ичинен бөлүштүрүүгө келишсек, аны деген жети эмеге бөлүнсө болот: милиция менен, борбордуштурулган күзөт түйүнү менен, негизги курал коштоо жана батирлер и кароол курал күзөтүү деп айтылат. Бизде жанагы башынан эле вневедомственная охрана дегендиктен сторожевой объектилер да бар да бизде. Ошо негизинен сиздер ички иштер министрлигине баш ийесиздер да анан кийин кадрдык маселелер ошол жакта чечилеби же өзүңүздөргө керектүү кадрларды өзүңүздөр эле тандабасыздарбы? Бул негизи мамлекеттик адистештирилген күзөт бөлүмү бул ички иштер министринин эле бир бөлүмү болуп эсептелинет. Чоң биздин бүгүнкү күнгө штат саны 3908 кишини түзөт. Биз дагы ошо ички иштер министрлиги баш ийген баардык жоболорго, нормативдик актыларга, конституцияларга баары бирдей эле болот. Бир гана айырмасы биз баягы мамлекеттен акча албастан келишим түшүнүн негизинде акча алып эле ошо менен кайтаруунун негизинде акча алып ошо эмгек маянан төлөп беребиз. Анан өзүбүздү техникалык жанагы машина, техникалык оборудованиялар менен жабдуулардын баары ошонун негизинде жүрөт да. Атакын жумушка кабыл алуу,
жумуштан чыгаруу бардык ошо Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2013 жылдын 20-июндагы 369 токтому негизинде болот. Бул болсо Кыргыз Республикасынын бул мындай токтом Кыргыз Республикасынын ички иштер органдарынын катардагы жана жетектөөчү курамынын кызмат өтөсү жөнүндө жобо. Мына ушул жобонун негизинде баары бирдей ошо ички иштер министрлигине кандай кабылданса ошол нормативдик актылардын ичинде иштейбиз. А сиздерге ошо жумушка орношуучу кызматкерлерди кандай критерийлер менен тандабасыздар? Эми бул жумушка орношуучу кызматкерлердин жобонун негизинде 18 жаштан жогору болуш керек. Анан алар атайын медициналык кароодон өтөт. Анан бизде атайын маалымдама тизилтме бар, ошого тиешелүү баягы кужаттарды жыйнап келет. Бизге келген кезде кадр бөлүмүнө биз ошого тиешелүү кужаттарды жыйнаа үчүн атайын маалымат беребиз. Ошол маалыматтын негизинде ошол ишке кирүүчү адам текшерүүдөн, атайын текшерүүдөн өтөт. Ошол текшерүүдө эгерде кызматка кирүүгө тоскоол болчу үзүлүштөр жок болсо, биз кабыл ала беребиз. Азыр кызматтын техникалык камсыздандыруусуна токтолсок да, мындан бир нече жыл мурун кайтаруу системасын толук электрондоштуруп, GPS навигатор менен жабдыгылдык деп жүрдүңүздөр эле да. Учурда бул система өзүнүн жемишин берип жатабы? Бул көрсөтүлгөн коюлган маселелердин баары бизде ишке ашып, биз ошол системалардын баарын өздөштүрүп, кайтарууда турган объектлерде иш жүргүзгөндө ошол коюлган системалардын баары менен колдонобуз. Азыркы күндө баардык биздин түзүмдөрдө биздин техникалык каражаттар, биздин атайын жабдыктар ошол коюлган маселелерге жараша жүргүзүлүп атат. Бул системада кандай кемчиликтер бар? Анда кемчилик жактарын айта кетиңиз. Бул эми кемчиликтердин эми азырынча жок. Азырынча мындай байкала элек да. Сиздерде ушул ыкчам топ уюшулганбы? Жанагы уурулук болгон жерде сигнал келсе канча убакыттын ичинде барып жардам көрсөтө аласыз? Ар бир биздин түзүмдө, ар бир күзөт бөлүмүндө ыкчам топтор уюштурулуп, бул ыкчам топтордун атайын кесиптүү даярдык өткөрүлүп, ыкчам топторго кесиптүү деңгээли жогору болгон кызматкерлер тандалып дайындалат. Бул ыкчам топтун негизги милдети болуп кайтарууда турган мекемелерди, жарандардын батирлеринде бир уурулукка жол берилип аткан болсо, ага атайын дүрбөлөң түшсө, ошол дүрбөлөңгө өзүнүн нормативдик убагында жетип баруу милдети коюлган. Ал нормативдик убак 7 минутка чейин болот. Рахмат. Азыр бизде телефон чалуу бар. Саламатсызбы? Сурооңузду бере берсеңиз болот. Саламатсызбы? Сурооңузду бере берсеңиз болот. Саламатсызбы? Менин атым Чынарбек. Мурунку сотрудник болуп иштегем. Азыр семейный положение бир жумушта түшүп кеттим эле деп өзүм алып келип, анан пенсияга кирип кете бир 6 жылдай кетти деген. Бирок оңган системасы бүт баарында иштедим да. Положительно иштегем. Просто баягы 90-жылдык комбатив тубагында ЗЧО болуп кеткенде. Сурооңузду берсеңиз кыскачараак. Жумушка кабыл ала аласыздарбы? Азыр биз экинчи суроону кабыл алалы дароо. Саламатсызбы? Сурооңузду бере бериңиз. Алло, саламатсызбы. Саламатсызбы. Милиция кызматкерлери мындай жумуштан кеткенден кийин кайра жумушка кирейин дегенде мындай тоскоолдуктар көп болуп атат да. Анан жанагы эле кандай тоскоолдуктар болуп жатат? Эми начальниктердин үстүнөн мисалы тергөөчү болуп иштегем, эми азыр мындай деле айтсам болот, тигини кыл, муну кыл деп өзүңдү мындай процессуальный действияңды аткартырбай туруп, анан тирече кетип, жумуштан кетирип, анан эми кайра азыр жумушка киргенге эч кандай эме болбой атат да, ошо тоскоолдук эле болуп атат. Рахмат сурооңузга. Биринчи суроодон баштасак, эми пенсияга 6 жыл жетпей калдым деп айтылып атпайбы? Биздин жобонун негизинде баягы жаш курагы чектелет. 20 жылга 6 жыл жетпей калса, эгерде
бул генже жетекчилик курамда иштесе 50 жашка дейли болуш керек жаш курагычы. А эгерде ал киши азыр 45-ке чыксанан 6 жыл болсо, бул предельный возраст деп ошо закондун ченеминде каралышы керек. Анан ал кайсы ушу жаран кайсы жерде иштеп кеткен болсо, ал жерге атайын билдирме жазып кайрылуусу зарыл. Ошонун негизинде мурдагы өздүк көктөмө салынат да, ошол өздүк көктөмөнүн негизинде аны пенсиясын кароого туура болобу, борбойбу, нормативдик актын база негизинде каралып чыгат. Ал эми жана эженин суроосу боюнча дагы эле ошондой, эгерде кандайдыр бир тоскоолдуктар кадрга кайтадан ички иштер органдан кабыл алуу болсо, ошол өгүздүк көктөмөнүн ичиндеги кандай документтер тоскоол болуп атканын карап чыгуу керек. А мындай что болот же болбойт деп айтуу болбойт да. Негизинен ошол көктөмөгө жараша карап, анан баягы нормативдик актылардын негизинде ошого карата иш жүргүзүлөт. Экинчи суроого жооп берип койсоңуздар. Вот экинчи суроо ошо, жана эже айтып атпайбы? Биринчи суроо бул пенсия боюнча болду. Жана 6 жыл пенсияга калды эле, ошо мен кайтадан органга кирсем болобу деп өзүм организмде атат. Ошо канча жыл эмгек жылын эсептейт, канча жыл калган ошо өздүк көктөмөнүн негизинде карайт. Экинчи суроо жана следователь эже болду, бут тозулар болуп жатат дейт. Бул бут тозулар болушу мүмкүн эмес. Ал значит ошо өздүк көктөмөнүн ичин таанышып чыгып, ал өзү атайын өтүнүч менен кайрылгандан кийин ошо кайсы жерде иштесе, ошол жерде кадр бөлүмдөгү адистерди карап чыгып, ошондон кийин ага жооп алышы керек да. Бизде азыр дагы бир телефон чалуу бар. Саламатсызбы, сурооңузду бере берсеңиз болот. Алло, саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Бизде мындай суроо бар эле. 2010-жылы Ош Кок алаңына барган сотрудниктер биринчи поток, экинчи поток, үчүнчү поток деп барышты эле да. Анан ушул барганда ушул күндөргө кандай күндөр кошулуп, ушул стажга кандай болуп кошулуп эсептелинет ошол жагы. Анан бул 18 жыл иштеп, 18 жылдан кийин ардактуу эс алууга пенсияга оформить этсе болобу, ошол тартиби кандай болот, ошол жагы суроо жооп берип койсоңуздар. Азыр бизде дагы бир телефон чалуу бар. Саламатсызбы, сурооңузду бере берсеңиз болот. Угуп жатабыз. Алло. Саламатсызбы. Зарядда азыр трансформаторду эметишти да, краска этип кетишип да, келип чыккышын да. Бул жайында краска этиш керек эле да. Бул акча обмывать этип атат да. Бул жанагы зарядды чоң болуп иштеген өзү Камышанов калып казак жигит. Казактар кыргыздардын акчасын алып кетип атат. Силер карабайсыңар, трансформатор краскет 1 000 000 сом жазды. А трансформатор өзү иштеп турган трансформатор болчу. Келип 1 литр краска чачты да, акчанын мүлөн акчалары деп кыргыздын акчасын обмывать этип атат. Силер кандай ушуну карабайсыңар? Биринчи суроого жооп бере берсеңиз. Биринчи суроо боюнча бул Ош убагында жана бир комендантский час деп аталган буйруктун негизинде 1 күн 3 күн деп эсептелинген. Эгерде ошондо 1 ай болуп иштеген болсо 3 ай болуп эсептелинет да. Дагы эле ошо өздүк көктөмөсүн карап, эмгек жылдарын канча жыл иштегенин, анан эгерде ички иштер органдарына киргичекте ал киши аскердик кызматта иштеген болсо, жогорку окуу жайында билими болсо, ошо өздүк көктөмөсүнүн негизинде ошо эмгек жылдары эсептелип, андан кийин 20 жыл болгондон кийин деко пенсия алууга укуктуу да. Ал эми экинчи суроо боюнча бизде негизи бул биздин охрана келишимдин негизинде иш алып барабыз. Трансформатор кайтаруу тууралуу бизге келишимдер түзүлгөн эмес. Биз өзүбүз баягы өзүбүздү өзүбүз каржылоонун негизинде иш алып баргандан кийин мындайга биздин суроо эмес. Сиздерге тиешеси жок. Бүгүнкү күндө ушул ыкчам жардам берүү үчүн техникалык жактан кандай кемчиликтер бар? Ыкчам бүгүнкү күндө борболдоштурулган күзөт пультта бизде 4 пульт уюштурулган да, 4 системасы. Ошол 4 пульттун эмеси бирөөсү телефонный линия менен иштейт, Атлас 20 деген, Информер, Аргус дегендер радиоканал менен иштейт, Ритм деген айди контакт менен иштейт. Анан былтыр биз эмеден өткөзүп, тендерден өткөзүп, бүт эмелер менен караштырып, возможностьтун баарын териштирип туруп, 3DX деген жаңы пульт алганбыз.
ошол пульттун эмеси, радиоканал, телефонный линия жана интернет 3 эмени кошулуп туруп, ошол пульттун негизинде иштешип атабыз. Андан тышкары Россия менен, Литва менен эме кылып түз эмебиз бар, байланыштырыбыз бар. Бул направленияда жумуш жүрүп атат. Объектилерди кайтаруу менен бирге урулук менен күрөшүү да сиздердин укуктарыңыздарга кирет экен да. Ошо учурда урулук илдети өтө кеңири жайылып кетти. Мына бул багытта кандай иштерди аткарып жатасыздар? Бул багытта болсо кыскача маалымат берип мен айтып кете алам. Былтыркы 2014 менен 2015 салыштырып келсек, бизде 14-чү жылы 11 факт болгон. Попытка проникновения, предотвращено краж проникновения на охраняемый объект, жана кража депчи. Биздин эмеде бир кража охраняемый объектте болгон. Ал деген объект пульт менен кайтарылып аткан. Бирок ошол эле учурда сторожевой өзүнүн ошол объектте өзүнүн ведомственный сторожу бар болчу. Биз акт түзүп предупреждать эткенбиз ошол объекттин ээсинчи. Акча саптаганга болбойт. Эмелерди мондай технический сторонан эметип койгула, көзөмөлдү кылгыла, могу жерге дополнительный приборлорду коюш керек деп 3 жолу акт менен предупреждать эткенбиз. Анда биздин эмебизге сигналдарыбызды реагировать эткен эмес. Ошол объекттин жетекчиси ошого байланыштуу өздөрүнүн внутренний эмеси боюнча бывший сотрудниктер эле эме кылган болуш керек, алар билип туруп эле ошол жерден уруучулук болгон. Бул багытта эме өткөзүлүп атат, азыр разбирательстволор кудай буюрса ачылышы мүмкүн деп бизге оперативный кызматкерлер ушинтип айтылып атат да. Информация берип атат. Азыр бизде дагы бир телефон чалуу бар. Саламатсызбы? Мен Нарындан чалып атам. Майрамдар менен. Анан ушу менин балам Свердлов районунда Бишкекте ушу күзөт тармагында 4-5 жыл иштеген. Анан үйлөнүп андан кийин анан келини Нарында, келинчеги Нарында болуп анан биротоло бошоп келип алып эми кайра иштейин деп Нарындагыларына барса күндө эртең жазда кышта күчтө келип алып эле атат. Балам ушул көнүп калган ишимди иштесем болот эле дейт. Ушуга кандай карайсыздар? Бизде азыркы күндө Нарын шаардык күзөт бөлүмүндө бош орун жок. Ал эми эгерде балаңыз Свердлов район же Бишкек шаарындагы 4 район күзөт бөлүмүнө келип кайтадан жумушка киребиз десе биздин кадр бөлүмүнө келип өзүнүн арызын тыштасын. Ошонун негизинде биз аны карап чыгабыз. Ал эми ошол жеке күзөт кызматы менен сиздердин кызматтын башкы айырмачылыгы эмнеде? Жеке кызмат. Биздин айырма бар. Биринчиден бизде антимонопольный комитет менен установленный тарифтер бар. За виды охраны, за предоставление виды услуг деп бүт эмен бар тең ошол тарифте жазылган. Аз кечиресиз, биз улантабыз. Дагы бир телефон чалуу бар экен. Саламатсызбы? Болсун. Саламатсызбы? Мен болду. Жакшы угулбай жатат. Азыр бизде дагы экинчи телефон чалуу бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Могу, Свердловский РОВД-да замначальник по расследованию Исакбаева Жупара деген бар. Бул деген бүт тергөөчүлөрдү кетирип бүттү. Бунун үстүнөн бир какой-то бир текшерүү болобу же болбойбу? Же ушинтип эле карапайым тергөөчүлөр жумуштан кетип эле отуруп калабы? Только ошо Жупаранын туугандары иштейби? Ушул боюнча конкреттүү жооп берип койсоңуздар, анан айтып атасыздар андай факт жок деп эле. Же эмне карбанын көзүн чукубайбы? Рахмат сурооңузга. Биз бул суроого жооп бере албайбыз, анткени Свердловский
РОВД деген бұл біздің тармаққа кірбейт. Бізде Свердлов райондық күзет бөлімі бар. Ал жерде тергөчү деген адистер бізде жоқ та, бізде негізінен милиционер, командир, взводтың башчысы взвод деген. Ошон үчүн бұл сұрауға біз жооп бере аламыз. Бұл сұрау бойынша УВД городу Бишкекке барып кайрылышы зарылды. Анда жана сұрауға кайра кайрылалы. Жана эми айырмачылык кандай деп. Айырмачылык антимонопольный комитет менен тарифтер утверждаться этилет. Этилген тарифтер бар бизде. Ошону биз придерживаться этебиз. Бүт виды охраны милициянык менен пульт менен сторожевойдук менен батирлерди кайтарган расценкалардын баары жазылганда ошонун негизинде биз иштейбиз. Ошол эле моментте тиги жекеменчик күзөт эмелери, предприятиялары, алардын өзүнүн эмеси плавающий. Кандай баа коюп, кандай расходторду кылып. Но примерно азыркы күндө бизден алардын расценкалары азыраак. Арзаныраак турат. Арзаныраак, бирок сапаты жагынан кандай? Сапаты жагынан болгондо биз бул вопросту на рынке предоставления охранных услуг деп мониторинг кылганбыз. Биздин мамлекеттик адистештирилген күзөт кызматы мамлекеттик служба болуп аткандан кийин ошол эле направлениянын дагы ким ушундай эле кылып атат деп мониторинг кылсак, бүгүнкү күнгө 800-тен көбүрөөк частный охранный агентстволор бар экен. Ошол 800 частный охранный агентстводон мындай биз менен тең тайлашып примерно эме кылам дегендер, возможности барлар, жана пульту бар, транспортный средствосу бар деген 10-10 жакын эле болуп чыкты да. 10 жакын эле. Азыр бизде дагы телефон чалы бар. Саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы. Сурооңузду бере берсеңиз болот. Направлениени кайсы тарапка кылат деп сурап келдим да. Жумушка кирсин. Кайсы бир кылгон болуш. Суроо түшүнүктүү болдубу? Саламатсызбы. Экинчи суроону алалы. Алло. Алло, саламатсызбы? Сурооңузду бере бериңиз. Айрамыңыздар менен куттуктайм. Мен балам 28-ке чыкканда анан кандай документтерди кабыл алат, сиздердин ишиңиздерге кандай жашка чейин кабыл алатсыздар, кандай документтер болот? Альтернативный служба. Бул суроо боюнча аскердик бүтүү, аскердик билети, аскердик кызмат өтүүдөн кийинки жаңы токтом негизинде жалгыз бойлуу эне болсо, эгерде жалгыз бойлуу эне болуп ошонун жалгыз эле баласы болсо, анда альтернативный службаны өтсө биз ички иштер органдарына кабыл алабыз. Жана ошондой эле жашаган жериңиз кайсы район болсо, ошол жерде бизде ошол райондордо күзөт бөлүмдөрү бар. Ошол бөлүмдөрдүн эле башчыларына кирип арызын жазса, 30 жашка чейин жарандарды биз ички иштер органдарына кабыл алууга милдеттүүбүз. Тиешелүү кужаттар жагынан талапка, нормативдик талапка жооп берсе, ошо арызынын негизинде каралат. Ал эми ушул күзөт кызматындагы эмгектенген кызматкерлерге алардын кызматтык деңгээлин көтөрүү үчүн кандай шарттар түзүлгөн? Бул эми негизи кызматкерлерди биз алгандан кийин алардын кесиптик даярдыгын, дене тарбиялык даярдыгын өздөштүрүү боюнча иштерди биз биринчи күндөн тартып эле жүргүзө баштайбыз. Бул суроого дагы мындай кененирээк айтсам, ар бир кызматка жараша өзүнүн даярдыгы болот. Жанакы жогоруда айтып кеткен ыкчам топ кызматкерлерим бир аз татаалыраак окуулар менен даярдап өткөрөбүз. Күзөттө турган кызматкерлер алар башкачараак даярдык өткөрүлөт. Ушул эле биздин кесиптик даярдыкты өткөрүүнү жылдын башында эле биз ар бир түзүмдөн кесиптик даярдык жана дене тарбиялык даярдык боюнча жооптуу кызматкерлерди чогултуп келип, алар менен семинар өткөрүп, кандай окуу жылдын ичинде кандай даярдыктар өткөрүү боюнча сабактарды өткөрөбүз. Жылдын ичинде бизде окуу жылы 10 ай болуп саналат. 10 айдын ичинде ар бир кызматкер өзүнө милдетине жараша окууларды өтөт.
өздөштүрүү боюнча көзөмөл жүргүзүлүп турат. Ички иштер министрлигинин буйруктарынын негизинде эсик даярдыгын жана дене тарбиялык даярдыгын жылдын ичинде 2 жолу сынак алуу менен өткөрүлөт. Айта кетсек, ушул 2015 жылдын жыйынтыгы менен негизинен сынак алууда ички иштер министрлигинин кесиптик даярдык башкы башкармалыгынын баасы менен канааттанарлык болгон. Кесиптик даярдыгы тийиштүү деңгээлде десем. Азыр бизде дагы телефон чалып бар. Саламатсызбы? Сурооңузду бере берсеңиз болот. Угуп жатабыз. Алло. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Майрамыңыздар менен. Жалал Абад областында, Сузак районунда ушул күзөт кызматындагыларда 13 зарплата деген болот. Мен жолдошум таптакыр эле 13 зарплата дегенди билбейт, алып келбейт. И отчетнойду, булар отчетнойду вовремя алышпайт. Толе у нас больной ребенок, таптакыр, кандайдыр бир жардам деле жок. А биздин 4-5 балабыз бар, кантип биз ошонун зарплатасына биз багалабыз, үйлөбүз деп. 10 000 зарплата, это эч нерсеге жетпейт. Фамилияңызды айтып койсоңуз, аты жөнүңүздү. Жолдошуңуздун. Коюлуп калды. Азыр экинчи суроону кабыл алалы. Анда саламатсызбы? Сурооңузду бериңиз. Алло, саламатсыздарбы? Мен байкемда силердин бөлүмүңөрдү иштейт. Анан бүгүнкү эле үйгө келбейди. Усиление деп кетет, же усилениясына тыйым кошулуп кеткен. Ошо тыйым каралабы же каралбайбы? Негизи Трудовой кодекс боюнча тыйым каралыш керек экен деп күчөтүлгөн режимде иштетилгенде. А күчөтүлгөн режимде башка офицерлер подработка деп ошо подробно иштеп калып эле күчөтүлгөндө өздөрү акчаларын төлөшүп кеткен. Ушуну кандай жооп бере аласыңар? Биринчи суроого. Жана Сузак районунан чалган. Күзөт кызматынын Сузак районунда деген БЛК каршы кайсы кызматкер экенин билбей калдык, эми дагы тааныптайбыз. Бул 13 зарплата деген жыл аягындагы баягы келишимдин негизинде келип түшкөн акча каражаттан калган артып калган акчаны, үнөмдөлгөн акчаны ошол жердеги кызматкерлерге жетекчинин караосуна негизине бөлүнүп берет. Баягы мурдакыдай премияда. А эгерде азыркы күндө күзөт кызматынын ошол алган акча биздин тарифтин негизинде алган акча 85% күнүмдүк бир айдагы маянасына, эмгек маянасына кетет да, а 15% болсо техникалык жабдууларга кетет. Ал эми бул жанакы атпыстын оюн албай жатат дегенге мен андай убагында албай жатат деп жок, убагында албай жатат деген переходящий болуп может бир айга кечигетин чыгар. Дээрлик биздин күзөт бөлүмдөрдө 2015 жылдын 1-январында баарына ошо отпускной төлөндү деп бизге түшкөн да, кат келип түшкөн. Анан бир айга созулуп калышы мүмкүн, баягы келишимдин негизинде түзүлгөн келишимдин негизинде түшкөн акча каражатына айдын 20-сына эмес кийинки айдын 10-уна түшүп калса ошого карата регулировка болуп турат да. Жана экинчи суроого кеңиздер жооп бересиздер. Усиленияга дагы кошумча акча. Бул боюнча аябай туура суроо деп мен деле эсептейм. 12 октябрдан бери биздин сотрудниктер усиленияда турат бүгүнкү күнгө чейин. Өзүңүз билгендей 12 октябрда 50-чү колониядан побег болгон. Ошондон баштап биздин сотрудниктер жана качып чыккан кишилерге курал жарак керек, акча керек деп эме кылгандыктан байланыштуу биз усилениялык ички иштер министрлиги буйрук чыгарган. Биздин объектилердин баарына усиление коюлган. Андан кийин эле өзүңүз билгендей эле жана терроризм, экстремизм деп аябай эмете баштады, күчөтүлүп. Ошого байланыштуу 12 октябрдан бери биздин сотрудниктер усиленияда турат. Бул боюнча ар бир буйрукта усилить охрану особо важных объектов, объектов жизнедеятельности, жизнеобеспечения, дипломатические представительства деп ички иштер министрлигинен действительно биздин эле служба ушундай менен заниматься этилет экен, охраной государственных объектов и других представительств дегенден нагрузка бизде сезилип атат. Вопрос туура болду. Буквально эле
Бул жумандын башында биздин башчыбыз заместитель министрге ушул вопрос менен кайрылып, кат түзүндө бул вопрос чечилип атат. Бул жумандын аягына чейин эметилет болуш керек, чечилет болуш керек. Усиленияны снимать эткенге туура эле болуп атат болуш керек. Действительно, балдар усиление чыгып атат. Рахмат. Бизде азыр дагы телефон чалы бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы, сурооңузду бере берсеңиз болот. Алло, саламатсыздарбы. Саламатсыздарбы. Мен суз бакылган да ушул эмеде суз бакылган айында бир иш болуп эмеде чыгып чыккам да. Ошол слов менен кийин жумушка чыккан болот сиздерге деп ойлойбуз. Бизде экинчи телефон чалы бар. Угуп жатабыз, саламатсызбы? Бизде экинчи телефон чалы бар. Угуп жатабыз, саламатсызбы? Бизде экинчи телефон чалы бар. Алло. Саламатсызбы? Сурооңузду бере берсеңиз болот. Мен ушу күзөт кызматынын жетекчилерин майрам менен куттуктайт элем. Булардын иштерине ийгилик каалайм. Бул жерде биздин күйөө балам отурат, Чалып Жумабек. Ден соолукта болсун, иштерине ийгилик каалайт элем да. Бул байтек айына кайнэжеси куттуктап атат. Биринчи суроо түшүнүксүз болуп жакшы болуп баягыл да. Мен мындайча түшүндүм да, бул терс көрүнүштөрдүн негизинде или может тентектик кандай эме менен бул биз атайын ИИЦтен атайын аныктама алышыбыз керек да, соттолгон эмес деген кагаз. Менин түшүнүгүм боюнча бул бир иш жасап ошон үчүн условно кеткем деп атат. Андайды биз кайра да ички иштер органдарына кабыл албайбыз. Соттолгон адам ички иштер органдарына кабыл алынбайт. Түшүнүктүү. Саламатсызбы, сурооңузду бере берсеңиз болот. Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы. Кочкор районундагы Шаршембаев деген киши, киши колду болуп өлгөн кишинин экспертизасы жыйынтыгы чыга электе эле уликаларын жоготуп коюптур. Өлгөн кийими, соткасын, документтерин ошол боюнча кандай чара неме кылсаңар болот? Бул биздин кызмат, күзөт кызматына тиешелүү суроо эмес. Анан негизинен ошо кайсы жерде, эгерде Кочкор райондук ички иштер органдарында болсо, ошол жердеги бөлүм башчысына РОВД деп коет, поместьте, ошол жерге кайрылып көрсүн арыз менен. Анан ошонун негизинде тергөөчүлөр карап жатат да. Бизде дагы бир телефон чалы бар. Саламатсызбы? Кичи районунда жаңы конушуна мынау күзөт бөлүмүнүн жаңы үйлөргө койсо болобу? Айына канча төлөйт, ошону билсек болобу? Үйлөр боюнча бизде атайын акча төлөө каражат агырго дейт. Агырго Ленин. Бул эме боюнча негизинен Ленин райондук күзөт бөлүмү бар. Ошол телефон жасалсаңыз 65-85-73 дежурный частика. А так акчасы эми бир комната, эки комната, анан 100 квадрат метрге дээр жер үйлөрдө 600 сомго, айына 600 сомдон эсептелинет. Ошо ал бул болсо төлөм, ежемесячная оплата болуп эсептелинет да. Рахмат. Ошондо мамлекеттин дагы толтура объектилерин кайтарсаңыздар, анан жеке жактар дагы кайрылса, ошол объектилерди кайтарганга кызматкерлердин саны жетиштүү элеби бүгүнкү күндө? Биз эми келишимдин негизинде кызматкерди алганда биз ошо резерв кадр деп коет, ошол менен алабыз. Анан бизде дополнительный резервный кадрдан жөнөтүп ошо келишимдин негизинде кайтарып келатабыз. Бизде жылдан жылга өсүп келатат объектилер, жылдан жылга биздин кызматкерлердин саны да өсүп баратат. Азыр бизде телефон чалы бар. Саламатсыздарбы? Сурооңузду бере берсеңиз. Мен сиздерди майрамыңыздар менен куттуктайм. Ийгилик, ишиңиздерге ийгилик болсун, чиңдин соолук, бактылуулугуңуздар, үйлөңүздөрдө, ишиңиздерде дагы ийгилик. Анан менин суроом ушул, сиздерде жаш иштеген кызматкерлерге үй берилеби вообще? Очередке турабы ушул кирип иштегендерге? Ошол суроом. Рахмат сиздерге. Бул суроого мен мындай деп жооп берем го. Жакшы иштеген кызматкерлер эгер билдирме жазып убагында очередке жазылган болсо, азыркы мына буга чейин болгон жок эле 2015-жылы ички иштер министрлиги тарабынан бир
жакшынакай мындай жүрөлгө болуп бизге 15 квартира берип, 15 квартираны биз ардагерлердин арасынан жана кызматта иштеп жатып, азыркы күндө ушу очередьте турган кызматкерлерибизге бердик. Анан берилип атканда алардын иштегени, кандай иштегени комиссиянын кароосунда болот, ошонун негизинде берилет. Сиздердин кызматка Бишкек шаарына гана келип жумушка орношсолобу, же болбосо аймактардагы деле бөлүмдөргө кайрылып орношалсабы? Бизде республика боюнча 37 түзүм бөлүмү бар. Ошо 37 түзүм бөлүмдө жер жерде жетекчилерге кайрылса, алар арыздарын алып, тиешелүү кужаттарды дайындайт дагы, ошо эгерде түштүк башкармалыгында болсо, түштүк өрөөндө болсо, түштүк башкармалыгынын кадр бөлүмүнө тапшырат. Ведомстволук милиция полкунда болсо, ал ведомстволук милиция полку өзүнүн кадрында, общий башка региондордун биздин ГУГУСОнун мамлекеттик башкармалыктын кадр бөлүмүнө бизге келип тапшырылат. Азыр бизде дагы бир телефон чалы бар. Саламатсызбы? Сурооңузду бере бериңиз. Алло, саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы? Сурооңузду бере берсеңиз болот. Мен мындай суроо берейин дедим эле. Менин баламдын военный билети бар. Бирок кармелис деп алганда служить деткен эмес. Ошолорду кызмат кыла албайбы? Эгерде балаңыз жалгыз бала болсо, жанагы акыркы токтомдун негизинде анан жаш курагы 30 жетпесе биздин тиешелүү жергиликтүү күзөт бөлүмдөрүнө барып арыз жазып, анан кужаттарын кароодон өткөндөн кийин азыр сразу алат деп айта албайм. Кужаттары кароодон өтүп, эгер тиешелүү документтер туура болсо алынат. Ошо сиздердин кызматтын көрсөткөн ишинин сапатын жогорулатуу үчүн алдыда кандай пландар бар? Ушул кызматкерлердин сапатын жогорулатуу үчүн кесиптик даярдыгын азыр Ички иштер министрлигине приоритеттүү түрдө талап коюлуп атат. Кесиптик даярдыгын жогорулатуу боюнча иштер тийиштүү түрдө жүргүзүлүп атат. Ошону менен бирге жана жогоруда болгон сөздөргө да кошуп айтып кетсем болот, ушу Ички иштер министрлигинин эң приоритеттүү болгон спорт түрлөрүнүн бири болгон күч түрлөрү боюнча мамлекеттик адистештирилген күзөт кызматынын спорт командалары ушу 10-жылдан бери талдап көрсөк биринчиликти бербей келаткан экенбиз. Анан бул даярдыктарын көтөрүү боюнча чоң иштер жүргүзүлүп, 2015-жылы мисалга алсак 15 мелдеш өткөрүлүп, бул жылда да, бул жылдын башталышында дагы ушу 50-жылдык мааракеге карата азыркы күнгө 2 мелдеш өткөрүп койдук. Иштер жүргүзүлүп атат. Негизинен жакшы спортчулар бар. Бизде дүйнө деңгээлинде чемпион болгон кызматкерлер иштейт. Айта кетсек, бул Свердлов күзөт бөлүмүндө Арыкбаев Медин деген кызматкерибиз, ал дүйнө жүзүндө 2-нчи жолу чемпион болду бул жылы, 15-жылы. Ошондой эле бизде Чокеев Илиш деген кызматкерибиз бар. Ал дагы 2-жолку, 3-жолку призер болгон дүйнө деңгээлинде өткөн мелдештерде. Ошондой эле биздин арабызда Сыдыков Руслан деген ушу Кыргызстан улуттук футбол командасынын капитаны болуп көп жылга чейин ойноп келген. Айта берсе кызматкерлер көп. Азыр программабыз аяктап бара жатат. Сиздерге эркин микрофон берейин, куттуктоо сөздөрүн айта алсаңыздар болот. Эми ушу биздин негизинен биринчиден ардагерлерибизди, өзүбүз менен азыркы күндө иштеп аткан кесиптештерибиздин баарын, эртең боло турган 50-жылдык мааракебиз менен куттуктайбыз. Үй бүлөлүк бакыт, чоң ден соолук, иштеринде иштеп аткан кызматкерлерибизге чоң ийгиликтерди каалайбыз. Урматтуу күзөт кызматындагы кесиптештерим, сиздерди негизинен биздин жоопкерчиликтик кызмат өтөт, сиздерге ийгилик каалайм. Үй бүлөңүздөрдө бакыт болсун. Ар дайыма күзөт кызматы өнүп, мына 50-жылдык мааракеден 100-жылдык мааракени ушу сиздин телеберүүңүзгө келип, маанилүү маек кылып, бизден кийинки өсүп жаткан буундарды уланта берсин. Сиздин программаңызга аябай чоң рахмат. Биздин күзөт кызматынын ушинтип убакыт бөлүп, эме кылып Кыргызстандын баарында көргөзүп, ушундай служба бар экен деп мен айтып кетер элем жаш балдарга. Жана 1-2-3 звонок болду эле, жумушка алса болобу, эметеби деп
Корпой эле келе берсин, балдардын баары биз караштырып, эмен баарын талдап, жардам берип, советовать этип берет элек. Азыркы учурда мен мынтип айтып кетет элем, биздин службада возможность бар иштегенге, бир күн иштеп, үч күн бош. Убактыбыз аяктап баратат. Студиябызга келип, кызыктуу маек куруп бергениңиздерге чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен программабыз соңуна чыкты. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө, саламатта калыңыздар.